Саламатсыздарбы, урматтуу биздин катталуучулар! Жумурай журт, кайрадан биз сиздер менен «Чай үстүндө» берүүсүндөбүз. Сиздер менен биздин бүгүнкү берүүбүздүн аталышы — келин кайнене маселеси. Келин кайнене мамилеси бүгүнкү күндөгү өтө бир орундуу жана ар бир адамдын, ар бир жаш баш кошууга аттанган жигиттин, үйлөнөм деген жигиттин же баш кошууга, турмушка чыгам деген кыздын башында дайыма айланып кетпеген кара булутка окшогон маселеге айланган. Андыктан сиздер менен биз бүгүн атайын ушул тегеректе адис катары баарыбызга белгилүү болгон инсандарды чакырдык. Анда мен ошол коноктору менен тааныштырып өтөйүн. Биздин берүүбүздөгү конокторубуздун бири — Кыргыз Республикасынын жана Союздун эл агартуусунун мыктысы, 1991-жылдын жыл мугалими конкурстарынын республикалык жана союздук турларынын жеңүүчүсү, усулчу мугалим жана куран мугалими жана аялдар катмарындагы диний агартуучу Өктөмхан Абдывалиева. Кош келипсиз биздин берүүбүзгө! Ошол эле учурда бүгүнкү күндө бизнес тренер, инсандык өнүгүү боюнча баштыруучу, 20 жылдык кайненеси менен чогуу жашаган, мындайча айтканда, тажрыйбалуу келин Жанара Аралбаева. Саламатсыздарбы, кош келипсиңиздер! Чакырыгыбызга жооп берип бергендигиңиздер үчүн дагы бир жолу ыраазычылык билдиремин. Мен сөзүмдү баштаардан мурда бир нерсеге токтолгум келет. Ар бир ата эне өздөрүнүн баласын чоңойткон мезгилде бир аны жигит катары көрсөк дейт, анан аны биз азамат катары көрсөк дейт. Анан кийин ал ошол үйүн жетектегенде, үйүн башкарган мезгилде, үй түптөгөн мезгилде, үй бүлө курган мезгилде ошол мен өстүргөн бала ошол азамат боюнча калса деп элестетет экен. А бирок негедир анан бала үйлөнгөндөн кийин эле ал жердеги болгон аба ырайы өзгөрүп баштайт экен. Ал бир гана келиндин себебинен эмес, балким ол жигиттин өзүнүн ата энеси тарабынан болгон, туугандарынын тарабынан болгон кээ бир эмнелер пайда, ушундай болгон бир түшүнүксүз көрүнүштөр бар. А бирок сөзүнүн этегине келген учурда кээ бир ата энелер кантип мен 20 жыл азамат болсун деп өстүргөн жигит уулумду бир келин, бир аял келип туруп эле 2 күндө өзгөртүп салат деген дагы эмнеге түшүнүккө келишет. Ошондуктан бүгүнкү маселе жөнөкөй маселе эмес. Бул көйгөйдүн учун улап, маселенин башын ачып бериш үчүн алгачкы сөздү, Өктөмхан эже, сизге калтырат элем. Чындыгында бул өтө чоң көйгөй азыр ар бир үй бүлөдө. Бул жерде ошол аба ырайыны, үйдөгү моралдык психологиялык атмосфераны же жаркыратып кое турган, же булуттарды бүркөлтүп, жаамгырды жаадырып кое турган бул көбүнчө кайненелер, апалар да. Апаларга көп маселе таандык. Маселенин көпчүлүгү кайнене келин мамилеси деген учурда салмактуураак тарабы кайнене тарапта деп. Кайнене тарапта болот да. Мына кайненеси бар азыр, Жанара деле айтар. Мен да мыкты кайненени көргөнмүн, алтындай болгон кайненени көргөнмүн. Кандай болгондо келин жакшына болуп жуурулушуп, ошолорго аралашып кетет. Аны ошо кайнене чечет экен да. Кайнене биринчи ушундай бир сонун кабыл алып, ошо баласынын тандоосуна макул болуп, анан келин менен жакшы сүйлөшүп, баарлашканда дагы аба ырайы аябай сонун болуп калат да. Апаларга байланыштуу деп ойлойм да мен. Көп мага келген каттарга байланыштуу, жаштардын кайрылуусуна караганда, ошол апалар кайненем эле мынтип атат, анан апам эле мынтип атат деп туруп даттангандар бар. А сенде кемчилдик жокпу? Сен эмне, күзгүдөйсүңбү? Сен эч кандай кемчилдик жокпу? Сен эмне кемчилдигиң бар деп мен аларга да кайрылам. Бирок апалар ошолорду, жаш келген, мөлтүрөп келген келинди туура жолго салып, ошол үй бүлөгө жуурулуштуруп коюш бул апаларда да. Чоң роль апаларга таандык. Кандай дейсиң? Ооба. Өтө жакшы маселени козгодуңуз, Өктөмхан эже. Бирок ошого карабастан бүгүнкү күндө негедир турмушка чыгам деген кыздардагы болгон бир өзгөчө бир талап коюла баштагандыгын угуп атабыз. Ал деген сөз, мен эгерде турмушка чыксам, кайненем менен турбайм, өзүбүзчө турабыз деген. Ушул тегеректе, Жанар айым, сизди биз жогору жакта айттык, 20 жыл кайненеси менен жашаган келин катары ушул жерге кандай жооп берет элеңиз? Мен негизи эле билбейм эми эмнегедир, ушу кичинекей кезимден баштап эле, жетинчи, сегизинчи класстан баштап эле мен жалгыз адамга турмушка чыгамын жана кайнене менен чогуу жашайм деген программаны мээме киргизип алыптырмын да. Бул табигый келген эле бир, мындайча айтканда, бул. Адам ар бир мындай ниет койгондо же максат койгондо, ошол нерсесин туура коюш керек. Ошол максат ниетине жараша жашоосуна. Анда күн мурунтан ниетти түздөй жүрүүнүн дагы маанилүүлүгү бар. Ошол эң маанилүү нерсе экен. Анткени мен кийин психологияга келгенде, мен ошол жашоомо өзүмдүн жолдошума окшогон адамды, кайненемди өзүм тартып алгандыгымды түшүндүм да. Вот мына. Ошол эле келиндерге кайрылат элем же болбосо жаңы турмушка аттанам деп даярданып жаткан айымдарга: эч убакта мен кайненесиз жашаймын, мен чогуу жашабайм деген программаны мээбизге киргизбешибиз керек дагы. Ооба, мен кайнене менен жашаймын, эгерде эми Аллах Таалам ошол нерсеге алып келе турган болсо, бирок мен эң сонун, эң түшүнгөн, менин жашоомо мага жардам бере турган кайнене менен жашаймын деп айтышы керек деп ойлоймун да. Эң жакшы. Эмне дегенде, биз мисалы, ал үчүн биз томолой жетимге турмушка чыгышыбыз керек да же болбосо ушул интернатта чоңойгон бир адамды тандашыбыз керек да. А бирок ошол интернаттагы адам деп айталы, биздин талабыбызга туура келеби, мисалы, үй жайлуу деп айталы, мисалы, туура тарбияланган деп айталы, ошол эле жүрүм туруму түз деген. Жакшы мамиле кылган, мисалы, ата энесин сыйлай билген адамды биз жолуктурабызбы? Эң мындай олуттуу көйгөй ушул жерден да. Биз, мисалы, азыр Биз өзүбүз коюп аткан талапты койгондон кийин, ошол талапка ылайыктуу болгон суроолорду өзүбүзгө бере албай атат. Ооба, мындай деп айталы, биз каалайбыз бир нерсени, бирдемкени, бирок кылган ишибиз башка болуп башкача жатат. Биздин каалообуз менен кылган кыймыл аракетибиз эки түрдүү болгон учурда эч убакта биз каалагандай натыйжага жетпейбиз. Ошондуктан эң биринчиден ошо ниетибизди тууралап, ооба, мен кайнене менен чогуу тургум келет, бирок кайненем мага жардамчы болсун, менин колдоочум, коргоочум болсун дей турган болсо, бул абдан сонун мындай максат, кыял болот. Абдан бир жакшы бир жооп болду бул. Эмне дегенде, ар бир киши эртеңки өзүнүн жашоосунда болгон, мындайча айтканда, максат менен ниетти түздөө, ушул иштин башталышы. Ал эми, Күтүмкан эже, сиз жогору жакта айттыңыз да, бул көйгөйдүн баары эле кайнене тараптагы деп салмактуулук жакта. Ошо бул сиздин тажрыйбаңызданбы же сиздин бул деги эле өмүрдүк басып өткөн жолуңузданбы же чөйрөгө аралашкан учурдагы сиз байкаган нерсе ушул болдубу? Байкаганым да бар, бирок биринчи ошо биринчи турмушка чыкканда ошо жакшы кайнененин колуна туш келипмин да. Мен аны билген жокмун да, жакшылыгын. Ушундай эле болот ар бир үй бүлөдө деп ойлоп турмун да. Көрсө, мен түшкөн жери эле жакшы экен. Ай, мына. Ошондо кайненем аябай жакшынакай, мындай бир билбегендеримди үйрөтүп, ушундай бир сонун сөздөрдү айтып, мен бат эле неме, окуу бөлүмүнүн башчысы болуп калдым мектепте, анан эле директор болуп калдым. Ушундай алты кызын отургузуп алып: «Кыздарым, мына жеңер жалгыз гана бирөө, ушунун сөзү закон эми, ушуну айтканын аткарабыз, кызмат кылабыз, азыр ишини бөлүштүрүп алгыла, сен өкмөттүн ишин кыла бер, алтыным», — деп мага: «О, жаным, о, менин мындай эркем, менин энем бул», — деп ушинтсе, мен мунун энеси экенмин деп ушундай бир сыймыктанып, «Сен эч нерсе кылбай, үйдө ишиңди жакшы аткара бер», — дейт эле да. Ушундай. Анан келсе, жеңең келди, болду, тез тамагын алып келсе, ай, мынча жыргал, турмушу сонун турбайбы деп, кийин карасам, башка үй бүлөдө андай көрүнүштөр жок. Түшкөн жери жарашса, кара келин ак болот дей беле. Ошон үчүн тиги кайненелер биринчи, мен азыр да көп жерде айтам да, кайненелер келген келинди, айрыкча башка региондон, мурда эми аз эле келчү да көлдөн, бирин экини эле келип, паланча жеңе көлдөн деп баардыгыбыз, айылда эки эле келин бар көлдөн дейт элек. Азыр толтура көл, тала, ар тараптан келип калды. Биздикилер барбайтпы, тияктагылар келбейтпи. Ошондо кайнене, акылдуу кайнене ошо келинди чоочун жерге, чоочун регионго келгенде сонун тосуп алыш керек да: «Кел, жаным, алтыным, эч, жаным, биздин үйгө кандай сонун келин болуп келдиң», — деп өөп, «Мына биздин чарба, мына үй менен тааныштырайын, келчи, экөөбүз бир чайлашалы», — деп. Чай мынча ширин, карачы, сонун чай кылыпсың го, эй, жаным, десе, келин дагы сүйүнүп, бир башкача болуп, баягы өзүнү эркин сезе баштайбы. «Алтыным, азыр мен бир жака жөнөп атам, сен үйлөрүңдү жыйнап, анан түшкү тамакка даярдана бер», — десе, буларга кандай тамак даярдансам экен дейт, мотивация берилип калды, жакшы мамиле куралып калды. Мен айтам, биринчи келген келинди жакшы тосуп ал, кучакта ал. «Абысыңар нечөөсүңөр? Бешөөбү? Мен биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү, сен алтынчысы болдуң, эй, жаным», — деп кучактагыла, тосуп алгыла дейм да. Мына ошентип алиги келин ошол жерде өзүнү сонун эркин сезет. Значит, кыз башка бир үйгө, башка бүлөгө көчүп келген мезгилде келген конок катары ага сый мамилени тутуу зарыл экен да. Эми бул жерде, Жанар айым, мен эркек катары мындай деп элестетем да: келиндер булар эртеңки турмуш жашоосун улап кетүүгө бир трамплин катары колдоно турган жер бул кайнененин тарбиясы деп түшүнөм да. Себеби кайнене көргөн, кайнене тарбиясын көргөн келиндин жүрүм туруму, мамилеси башкалар менен башкача болот, мен байкап келем да. Бирок кайнененин тарбиясын көрбөй калган келиндерде кээ бирде кайсы бир олдоксондукту, бир орунсуздук, кемчилдикти көрүп келем. Ошондо «кайнене айбаттуу болсо, келини уяттуу болот» деген сөз айтылат да кыргызда. Вот сиздин тажрыйбаңызда ушул нерседе сизди жакшы кылып койгон кайненеңиз болбоду беле? Сөзсүз түрдө, бул жерде мен кайненемдин дагы салымы өтө чоң демекчимин. Бирок ошол эле учурда кайненем дагы биринчи жолу келин алгандыктан, жалгыз уулдун апасы болгондуктан дагы бир аз кызганыч сезимдери болду ошол жерде. Мен бул жерде ачык эле айтайын, анткени көптөгөн үй бүлөлөрдө ошол кызганыч сезимдин аркасынан дагы уруш талаштар чыккан. Бул тегеректе да сөздөр көп. Чындап эле ушул кызганыч аркасындагы болгон көйгөйдүн баягы энелик мээриминен, баягы балага болгон өзүнүн таза сезиминен кайсыл чекке өтүп кеткендигин өзү байкабай калат экен. Туура айтасыз дагы. Анан бул жаатта ошол мен дагы өзүмдүн катачылыктарымды мен кийин түшүндүм да. Анткени эми биз студент кезимде болсо, 19 жашында турмушка чыгып атсам, мисалы, жоолук салынбай эле койбоюмбу деген сыяктуу нерселер менде болгон. Шым эле күйүп жүрө берсем эмне болот деген сыяктуу баягы түшүнбөстүктөн ошондой нерселерди кылып, анан жоолук салын дей берет, анан шым кийбе дей берет деген сыяктуу менде баягындай мындай бир аз ичимде карама каршылыктар болгон деп айтсам болот. Анан өзүм менен деле отуруп сүйлөшүп, анан жоолук салынбай койсом кандай болот деген учурлар да болгон. Анан ал деген уят, ал деген мындай тигиндей деп айтканда, мен баягы ачык айтайын, мындай жаман көрүү сезимдери да пайда болгон да. Бирок ошол нерселерди мен убакыт өткөндөн кийин түшүндүм, анткени мына азыркы учурда өтө түшүндүм деп айтсам болот. Мисалы, адамдардын үйүнө конокко барып кала турган болсоң, азыркы учурда кими кыз экени, кими келин экени мындай белгисиз болуп турган учур. Ошол эле кайнатасы бар, кайненеси бар үйлөрдө мен ошол учурда айтат элем да: келин чындыгында үйдө ошо келиндей кылып эле өзүнүн юбкасын кийип же болбосо халатын кийип, башына жоолугун салынып жүрө турган болсо, ал бир өзүнчө жакшы сезимдерди мындай алып келет экен да коноктордун көз алдында дагы да. Мисалы, тиги келини карачы, кандай татынакай экен дейт. Ооба, сөзсүз. Бул значит, бул жөнөкөй үйдөгү өзүн алып жүрө турган этикеттин өзүнүн орду бар экен. Сөзсүз. Ар нерсенин. Анткени мен баягы жаш бойдон барып алып эле эмнеге мындай. Баягы өзүнүн эркин жашоосундагы эле өзүнүн элестеткенин кое береси келбей, ошондон ажырагысы келбей. Анан ушул учурда дагы баягы кайненени мындай отургузуп алып, насаатын айтып, жакшыраак түшүндүрүүсү маанилүү экен да. Анан кээ бир учурда эмнеге салынбайсың, андай мындай деп баягы эми урушуп же болбосо баласына айтып салынсын деп баягы уруштуруп ортодо. Келин экөөнүн ортосунда уруштарды да жараткан учурлар болот да. Андан көрөкчү мен айтат элем, эркек адамды бул жерге такыр кийлигишпеш керек дагы, келин менен кайнене өз ич ара сүйлөшүп чечип ала турган болсо, баягы бала дагы эки оттун ортосунда калбайт. А эркекке да жеңил болмок. Эркекке дагы жеңил болот. Анан бизде бул жаатта дагы ар түрдүү көйгөйлөр болду дегендей. Бирок эми ошол көйгөйлөрдү Кудай, мына Алланын буйругу менен баардык көйгөйлөр чечилип, мындай биз аябай бири бирибизге мындай көнүп кеткен 5 жыл убакыт керек болду да. Ошондуктан мен келиндерге дагы, кайненелерге. Сиз кайненеңиз менен чогуу жашаган 20 жылдын акыркы 5 жылы сизге? Жок, биринчи баштапкы. Баштапкы 5 жылы. Сиз 5 жыл эмгек кылдыңыз ошону түзгөнгө, тургузганга, а калган өмүрүңүздүн бөлүгү эмне менен өтүп атат? Жыргал менен. Жакшы, Кудайга. Эми караңыз, бул жерде, Өктөм Каныш, мен сизге кыргыздын бир жакшынакай кейи бар да: «Келиндин жаман болгону кереги тийбес ташка тең», — дейт да. «Уулдун жаман болгону апийим ичкен маска тең», — дейт да. Эми ушул жерде сиз жана жогоруда айтып кеткениңиз көйгөй, үйдүн ичиндеги көйгөй, бул бир эле ошол келин менен эле, тиги кайнене менен эле чектелип, ошо менен бүтүп калабы же бул жерде тажрыйбаңызда? Башка үй мүчөлөрү да бар да. Ай, мына ушул жерде. Мен азыр жана Жанаранын сөзүнө дагы кичине кошумчалап кетейин. Баягы азыр көп жаштар кенже баласы бекен, акыркы баласы бекен, и анда тиги ошол эле бул аэропорт дешет экен да, баардыгы келип коно берет. Станция. Ушул сөздү мен таң калып, ай, мен айттым кыздарга, азыр мен кайрылып атам да: силер кайра ата энеси бар бекен, и мен ошол үйгө барам, кенже бала бекен, кандай сонун карыясы бар үй. Карысы бардын ырысы бар. Мынакей. Аталар күндө күн алыс ырыскы менен келет, чакырыктардан келет. Апаларга кабар алганы келет перзенттери: «Апа, могуну салынып алыңыз, апа, могуну алып келдим сизге», — деп. Апалар балдарыны карап турат, кеп кеңешин айтат. Үйдө карыясы бар кандай жакшы, канча сен билбегениңди ошолор билдирет да, эгер алар да жакшы болсо, жакшы мамиле кылса, туура тарбия берсе. Анан үйдө, кээ бир үйдө жык кайын болот, кайненелер болот. Ошону кайнене аларга, балдарга аябай жакшы багыт бериш керек да: «Бул келинибиз, бул силердин жеңеңер, момундай кылгыла», — деп койсо эле бүттү, апанын сөзүн кыздар аткарат. Ошо кайын сиңдилеримди отургузуп алып: «Ар бириңер бирден ишини бөлүштүрүп алгыла, бул азыр иштебейт, бул өкмөттүн ишин кылат, азыр баардыгыңар кызмат кылгыла», — десе, куп болот деди. Ошол өмүрү боюнча жетти да кыздаргачы. Карагыла, мен Өтө туура айттыңыз да. Азыр кыздарыма ушунчалык сүйүнөм. Азыркы кайын сиңдилерим дагы аябай жакшы экен, ушунчалык баягы кичипейил, ак көңүл, ушундай бир «жеңе, жеңе» дешип. Аллахыма шүгүрлөр болсун, мага дайыма ушундай бир жакшы кайын журттарды туш кылган. Бирок бизде коомдо бир көйгөй бар. Бизде келин келет десе, бир кызматкер келет дегендей түшүнүк бар да. Мына ушул түшүнүктөн кантип арылсак болот? Бүгүн кантип кайненелерге эмне деген кайрылууну айтсак болот? Же болбосо кайнене эмес, эртең уулун үйлөймүн деген болочок келини боло тургандарга эмне деген кайрылуу айтат элек? Апалар, эгерде келин ала турган болсоңуздар, кул келет дебеңиздер. Ал кул базардан сатылып келбейт, ал кул эмес. Ал биздин үйгө сонун кыз келет. Мына кыздарыбыздын катарында. Биз эртеңки неберелерибиздин апасы келет. Эртеңки урпак уланат, ошолордун апасы келет. Кандай сонун үйгө баш кирет, баардыгыңар жакшы мамиле кылгыла деп, ушундай бир сонун мотивацияны бериш керек да баардыгыначы. Анан деп эле, анан кыздары деле, кээ бир үй бүлөлөрдө кыздары келсе, баардыгы төргө отуруп алып эле: «Бар, тигине жаса, алып кел, алып келбейсиңби, бүтүр, отурасың былжырап», — десе эле бүттү. Ал как будто кул да, кызматчы. Ал кызматчы эмес. Керек болсо кыздар, кайнэжелер, айтып коеюн, келиндерге кийлигишпегиле. Көп кайнэжелер келип алып туруп, өзү үйүңөрдө кожойке боло бергиле. Апаңардын үйүнө келгенде жөн эле мындай бир келиндин кызматын көрүп: «Кой, сен деле отурчу, аны мен деле жасап жүгүрөм, ошол пловду мен эле демдейинчи, отура кой, эй, жаным, инимдин аялы да бул деле эс алсын», — деп ошентсе болобу же ал кулбу? Кайсы кул базардан сатылып келди? «Кул келет» дебеңиздер, апалар, «Кыз келет үйүбүзгө» деңиздер. Алла ыраазы болсун, Жанара. 4-жыл ушул айымдар менен иштешип жатамын. Көбүнүн көйгөйү ушул жерде да. Эмне дегенде? Кийлигишүү маселеси. Кайын сиңдилер кийлигишип, эмнеге кылбайт? Мисалы, ал эртең менен жумушка кетиши мүмкүн, кийин кечке чейин жумушта иштеп келиши мүмкүн. Күтүп отурушат экен да, ал качан келип тамагын жасайт, анан баягы адамдардын идиштерин жууйт, баардыгына төшөк салып берет. Анан эмнеге муну кылбайт, эмнеге эртең менен эртерээк туруп чай бербейт же болбосо эмнеге бизге чай бербештен жумушка кетип калды деген сыяктуу сөздөрдү айтуу менен дагы баягы келиндерин чүнчүтүп, аны кул катары пайдаланып жатышат да. Анан мен айтат элем, мисалы, ар бир эле кайнене неберелерин ушунчалык акылдуу, мындай көрөгөч, ушундай бир жакшы, ээн эркин, бактылуу болуп чоңойгонун каалашат да. Мисалы, сизге суроо узатсак, сиз неберелериңиздин бактылуу болгонун каалайсыз, мисалы? Сөзсүз, Алтын. Анан бирок ошол эле учурда келини бактысыз болуп туруп, мисалы, ал бактылуу балдарды тарбиялай албайт. Эмне дегенде? Эч качан. Ал стресс болуп атат, депрессия болуп атат, ыйлап атат, өзүн өзү, мисалы, өлтүргөнгө чейин алып келип жатат да. Мына ушул учурларда ал кантип балдарына жакшы тарбия бере алат? Ал өзүнүн жилин, мисалы, кайненесинен чыгара албайт, кайнатасынан чыгара албайт, жолдошунан да чыгара албайт. Анан эмне күчү жеткен ким? Баласы болот дагы, баласынан чыгара баштайт. Анан мисалы, кайненелер эле кайнаталар да айтып калышат: «Эмнеге биздин көзүбүзчө балдарын уруп согот?» — деп. Ал ошо айласы жок да. Башка бирөөдөн чыгара албайт да ал. Ачуусун. Ачуусун балдардан чыгарат. Түшүнбөйт, эмнеге эле мени уруп атат, эмнеге мени тилдеп атат деп балдар түшүнбөйт. Анан ошол учурда, мисалы, бактылуу небере тарбиялана алабы, акылдуу небере тарбиялана алабы? Мисалы, эч убакта чыкпайт да. Бактылуу эне гана. Тыйындын экинчи бети болуп калат да. Бул жерде тыйындын экинчи бети бар. Биз чындап эле ошондой болгон кадыр баркты, сыйды сезе турган кыздарды өстүрө алдыкпы? Себеби дегенде, кээ бирки кыздар турмушка чыккан мезгилде: «Болду, мен барып туруп бутту асып коюп жата турган жерге барам, себеби дегенде мен турмушка чыктым, баары тигинин мойнунда», — деген учурлар кездештиби? Биз тескерисинче үй бүлөнү ошондой келинди аябоо менен, келинге болгон, келин тарапты алуу менен үй бүлөлөрүн сактап калабыз деп атып, биздин бүгүнкү көрөрмандардын арасында көрүп аткан эртеңки турмушка чыга турган болочок келиндер дагы бар да. Анан биз ошолорду башка жака нукка салып албайбызбы? Кыздарды мектепте эле, мектеп кураганда эле, ошол мектепте илгери кыздардын чогулушу болчу эле. Бир класс жетекчи, өзүнүн класстык саат, тарбиялык сааттары бар. Кыздарга да бөлөк эле өтүш керек. Мен мектепке барып өттүм ошол сабактардычы. Ошондуктан 7, 8, 9ду бир, 10, 11ге бир. Ошон үчүн тиги райондук элге билим берүү бөлүмүнө да барып айттым башчысына: райондук бүт кыздарды топтогула, жыйнагыла, директор айымдарды топтогула, айта турган кебим бар. Себеби 11ди бүткөндө эле турмушка чыгышы мүмкүн, эч кандай даярдыгы жок. Мынакей. Анан ошол жерден көйгөй пайда болду. Балдар деле даяр эмес да, алтыным. Балдар деле, балдар көрсө, баягы никеде убада берүү менен үй бүлөнү багамын, кийим кече менен камсыз кылам, тамак ашын берем, алып келем дейт. А бирок көп балдар ошого даяр эмес. Эркек балдар, мырзалар, даяр эмессиңер. Анан эмне кылам, тамак жасай бербейсиң дейт да. Эмнеден жасайм дейт да, чыгып кетет. Ошону менен баягы анан уруш баштала берет да. Бул сөзүңүздөн мен түшүнүп атам, жашоо өзү бул көп нерсени талап кылган, мындайча айтканда, бир көп даярдыкты, окууну, айтайлык, ага болгон эмгекти талап кылган жол экен да. Ооба. А бүгүнкү күндө, чындап эле сиз айткандай, бүгүнкү күндө биз эмне кылып атабыз? Бастырып келип эле, мына жардын башынан эмне кылып атабыз? Түртө салып атабыз: сен нике окуп туруп эле, мына эми жашай бергиле деп. А сиз айткандай, даярдыксыз сууга секирген эки жаш байкуштар чөгүп атат. Бул учурда биз үчүн айтсак болот экен да, бүгүнкү күндө биз жаштарыбызды турмушка даярдоочу атайын окутуулардан өткөрүү зарылчылыгы бар. Ушул айтылат, бирок аткарыла элек. Аткарыла элек. Жер жерлерде айтылат, адамдар ошону айтат. Ошондой курстар болсо, никеге турарда неме бел арыз таштады да. Ошолорго бир айбы, 2 айбы ушундай бир курстар болсо, даярданса, кандай жакшы болот эле. Даярдыксыз турмуш куруп, жаштардын арасында мага келген миллиондогон каттардын арасынан мен ошондой чечимге келдим: балдар да даяр эмес, кыздар да даяр эмес турмушка. Эми 2 ай жашадык элек, эми 3 ай болду эле, анан мынттик, анан тигинттик, анан кайнене мынтип, кайнэже мынтип, анан күйөөм болсо урушуп атат мени, апасын угуп атат, эжелерин угуп мынтип атат. Сенде айып жокпу, сен таптазасың да. Бизде Бакыт ордосу үй бүлөлүк баалуулуктарды чыңдоо борбору бүгүнкү күндө мына ушундай үй бүлөлүк жашоого, үй бүлөлүк турмушка даярдоо курстары менен алектенип, аларды окутуп келет да. И бизге ошол үй бүлө маселенин тегерегинде дагы көпчүлүк адамдар өздөрүнүн жеке көйгөйлөрү менен кайрылып атышат. Ошол кайрылган көйгөйлөрдүн бирөөсүндө бир келин келди өзүнүн көйгөйү менен, оор, абдан оор. Бүгүн өзүн таппай, балдарын таппай, күйөөсүн таппай, ара жолдо эмне кылды. Анан отуруп сүйлөдүм, сурадым, эмне көйгөй болгонун десем, мына ошол биз айтып аткан даярдыксыздыктын себебинен. Айтайлык, кызык жери мындай: өзүн кичине бир дин тааныган, дин таануу жагында бир аз аракет кылган, өзүнүн Кудай астындагы милдеттерин так аткарганга, жок дегенде күйөөсүнүн астындагы жоопкерчиликтерин так билгенге аракет кылып, таанып билгенден кийин, бирок ошол алган билими кайра ага зыян берген. Кандай, билесизби? Жөнөкөй бир эле мисалын айтайын. Анын кайнагасы бир буюм алайын деп үйгө кирип калса, келип калса, эшикти какса, кимсиз дейт. Мен баланча келин, мен кайнагаңмын, ошол үйдү бир буюм керек болуп калгандан кайрыла калдым, келдим эле десе, сиз үйгө кирбейсиз, сиз мага махрамсыз, кете бериңиз деп узатып коет да. Айттым, ал кайнагаң ушу дин жөнүндө маалыматы бар беле десем, жок эле дейт. Көрдүңбү, сен өзүңдүн алып алган маалыматыңдын өзүн кайра өзүңө бычакка да колдондуң. Себеби дегенде, кыргыздын биз айтайлык, улуттук баалуулуктарында, кыргыздын өзүнүн жашоо тарыхында бул кайнага шарияттык деңгээлде ал махрам, мындайча айтканда, ал оор иш. Бирок кыргыздын жашоосунда ал кайнагасы келген учурда жок дегенде чайын коюп туруп, анан алган буюмун өзү көтөрүп чыгарып бериш керек эле десем, мен ошону билбептирмин дейт да. Көрдүңүзбү? Мына ошондуктан мен кайрадан кайрылып айтат элем жалпы угармандарга: эгерде эртеңки күнү жакшы турмуш курам дегендер болсо, анда Бакыт ордосу үй бүлөлүк баалуулуктар чыңдоо борбору сиздерди атайын окутуудан өткөрүүгө эшигин дайыма ачат. Ошол эле сөздү улап, мен кыргыздын бир жакшы сөзү бар да, баягы кайнененин камырынан деген сөз бар да. Ушул тегеректе бир кененирээк сөздү ачып берсеңиз, кайнененин камырынан дегенде биз Жакшы кайненеден тарбия таалим алып, ал дагы жакшынакай болуп туруп, кайнене болуп келатат деген. Мынакей, ушул нерсени уккум келди эле да, карабайсызбы? Бүгүнкү күндө кыздарыбыздын ойлонуусуна мен таң калам да. Эртеңки күнү биз баары бир байбиче болуп, бакыйып отуруп, ысык чай ичкибиз келет, бирок эч качан кайненеге кызмат кылгыбыз келбей атат да. Бүгүн мен кайненеге кызмат кылып, кайненемди байбиче катары төргө отургуза албасам, эртеңки күнү мени ким төрүнө отургузат деген. Мен сизден уккум келген нерсе ошол: чындап эле кайнененин камырынан эртеге ал деген сөз. Кандай сонун мамиле кылсаң, сен андан жакшыраагын көрөсүң. Мамилени күтөсүң. Начар кылсаң, начарды көрөсүң. Мына. Жакшы мамиле кылсаң, көркөмдүү мамилени көрөсүң. Ал деген сөз, Жанар айым бүгүнкү күндө өзүнүн арыгын казып, эртеңки байбичеликтин эмнесин, камын көрүп аткан экен деп. Кандай дейсиз? Ооба. Эң туура деп айтат элем. Чын эле биз ошол улууларга кандай мамиле кылсак, кичүүлөрдөн да ошол мамилени эле көрөбүз да. Анан жана дагы бир сурооңузга мен жооп бергим келип жатат. Сиз айтып кеттиңиз, мисалы, кыздарды сыйлаш керек деп атасыңар, келин болуп түшкөн жерде аларды аябай мындай ханышадай кабыл алсын деп жатасыздар. Анан ошол жакта, бул жерде бир гана келе жаткан жак иштебестен, ошол кызды бере жаткан, бере турган жак дагы иштеши керек да. Мисалы, бул жерде окуулар бир гана кызга болбостон, ошол эле кыздын апасын да окута турган мектеп болуш керек, кайненелерди окута турган мектеп болуш керек. Анткени ошол эле кызды берип жаткан адам эмне, келин дагы алат да. Анан мен кызым барып тигил жакта ханыша болуп отурсун дагы, менин үйүмө келген кыз бизде кул болсун деген дагы адамдардын аң сезимине кирип калган нерсе бар да. Келин кылышы керек, ал эми кыз кылбашы керек деген нерсе бар. Анан ошол нерсени жоюу иретинде дагы ушул мына Бакыт Ордо буюрса сонун сабактарды уюштуралы деп буюрса пландарды коюп жатабыз. Анан ошолордун жардамынын натыйжасында биз ушул адамдардын жашоосун өзгөртүүгө дагы мындай салымыбызды кошолу деп атабыз да. Анткени адам эч убакта жөн эле кыймыл кыла бере турган болсо, ал адамдын жашоосу өзгөрбөйт. Эң биринчиден, адам ушул өзүнүн аң сезимин, ой жүгүртүүсүн өзгөртүүсү керек. Андан кийин туура кыймыл аракет кылуу керек. Биз туура эмес эле кыймыл аракет кылып эле, азыр эмне, баягы өзүбүздүн, жаңы эле сиз айтып кеттиңиз, бир окуулардан алган нерсе өзүнө карама каршы чыгып жатат деп жатасыз. Анан бул жерде биз ошол эле мусулманчылыктан алган илимдер деп айталы, ошол эле, мисалы, Европадан алып жаткан биз билимдердин баардыгын ушул именно кыргызга тууралап туруп, биздин менталитетке тууралап туруп, андан кийин гана беришибиз керек да. Биздин, мисалы, ошол эле бере турган курстардагы ушул кыргыздын менталитетине туура, мындай жалпак тилде деп айтат элем, мындай түшүнүктүү, бизге сиңимдүү кылып бергенге буюрса аракет кылабыз. Эмне дегенде, эч убакта жанагындай бир кесип айткан нерсе болбойт да. Бул жерде ошол үй бүлөнүн жашоо турмушуна да, шартына карашыбыз керек. Ошол эле учурда, мисалы, түштүктө ар түрдүү салттар бар, түндүктө ар түрдүү салттар бар дегендей, ошолорду дагы бир аз мындай карап, байкаштырып туруп, анан. Жанар айым, ушул жерде сиздин пикириңизге мен кошумча айткым келип турат. Себеби дегенде, үй бүлө бул өтө бир катуу принциптерди, катуу эрежелерди талап кылган чөйрө да. Чындап келген учурда, эгерде ошол талаптар аткарылбаса, үй бүлө тургузуудан деле кызыкчылык жок болуп калат. Айтайлык, жөнөкөй айталык, бир жигит үйлөндү, келинчеги бар, жакшынакай, баардык талаптарга жооп берет, бирок такыр күйөөсүнө кулак салбайт, өзүнүн билгенин жасайт. Тим эле ал айтканын айткандай бүтүрөт, тим эле ата энең менен болгон мамилеси сонун, бирок баягы аялдын аял катары күйөөсүнүн алдындагы болгон, айталык, уруксатына, күйөөсүнүн алдында болгон талаптарга жооп бере албаган болсо, анда бул үй бүлөнү тургузуш кыйын деп ойлойм да. Ошондуктан ошондой эле жанагы маселеде, эгерде диндик көз караштан келген кээ бирки маселелер бар, ошол диндик келген маселелерди дагы биздин менталитетке, сиз айткандай, тууралап туруп, ошол нерсенин аткарылуусун биз жөнгө койсок, мен ойлойт элем, ошондо баягы биз айтып аткан, биз күтүп аткан бекем үй бүлөлөр эмне, калыптанат эле. Ушул жерде мен апаларга айтмакчымын: кыз бере тургандар баягы кызды бергенде «Кудагый, эми мен болушунча тарбияладым, чоңойттум, эми калганын сиз өзүңүз тарбиялап аласыз» дейт. Деп алып туруп, анан кийин башкара баштайт да. «Кудагый, кызымды жөнөтүп коюңуз, конок келди. Кудагый, сагынып кеттик, 3-4 күн жатып кетсин». Мына жараканы апалар. Апалар кетирет. Бердиңби кудагыйга, бүттү. Кызым отургузуп алып туруп, ошондо айтыш керек да: «Кудагый, мына кызым, сен ушул кайнатаң, могу кайненең, бул күйөөң, бүттү. Бүгүндөн баштап сен ушулардын үй бүлө мүчөсүсүң. Сен келсең биздин үйгө, мына күйөөң менен гана келгин да, бир пиале чайымды ичип, кайра кеткениң, менин үйүмдө конбогун», деп туруп, ушундай өзүнүн бир ситуациясы болот, кырдаал болгондо. Ошону апалар эч качан кийлигишпеш керек да. Бүттү, кызыңды бердиңби, бүттү. Анан кийин Значит, кийлигишүү бир баягы жигиттин апасынан эмес, кыздын апасынан болгон кийлигишүү. Күйөөң периштеси бирок кызым. Ошого баш ийгин, итаат кылгын, аны сыйлагын, урматтагын, жакшы сагарып жүрсүн, жакшы узатып кой жумушуна, жакшы тосуп алып, мына ушул ата эне төрөдү ушуну деп туруп айтып койсо, аябай жакшы да. Анан балдар дагы, балдарга айтарым: о балдар, үйлөнө турган болсоңор, эгерде бир жакшына сүйгөн кызыңарды алып, келин келди үйгө, эртеси анан: «Сүйүктүүм, могу менин атам, могу менин апам, ушулар мени төрөдү, тарбиялады, чоңойтту, өстүрдү, мына үйлөдү. Ушуларды жакшы көрүшүңдү мен суранамын, кызмат кылышыңды суранамын. Булар базарда сатылбайт, алмаштыра албайм», — деп туруп, колуңарды, аялды алмаштырышым мүмкүн деп, аялыңарды мынтип, колуңарды мынтип койгула дагы, лекин ата энемди алмаштыра албайм Мына. дегенде, сүйүп турган кыз макул дейт. Анан кийин мага жазышат да, мен ошону тыянак чыгарып айтып атам: «Эже, эки оттун ортосунда калдым», — дейт да. Эки оттун ортосунда калбаш үчүн сүйгөнүңөрдү алып, эртеси ата энеңерге ушундай жакшына кылып туруп көрсөтүп, «Ата энемди сүй» деп айтып койгула, аларды алмаштыра албаймын дегиле. Мына ушунун өзү, ушул кыймылдын өзү келин менен кайнененин ортосундагы маселеге бир түз багыт салып коет экен да, карабайсызбы? Эгерде чындап эле иш башынан эле баардык нерсе баардыгына түшүнүктүү болгон болсо, алган курсту ар ким өзү тааныйт: эне эне катары, ата ата катары, жигит жигит катары, келин келин катары. Бул тегеректе, ооба, бул тегеректе, ооба. Азыр апага кошумча айтып кетейин. Мына эң туура сиз айтып жатасыз. Бул жаатта ошол эле мына эркек адам болуп атпайбы, эң негизги нерсе мен айтат элем, ошол кайнене келин мамилесинде дагы баягы эркектин дагы ролу чоң ролду ойнойт. Маанилүү, э. Ошол эле тааныштырып: «Мына бул менин апам, ата энем, мен булардан эч жака кете албаймын. Эгерде сен мени менен жашай турган болсоң, ушуларды кабыл алып жашашың керек». Жана келинин дагы айтып: «Апа, ата, мына бул менин сүйгөн жарым, сиздер дагы ушул кабыл алышыңыздар керек, бири бириңиздерди түшүнүшүңүздөр керек, ошол учурда мен бактылуу болом», — деп, баягы өзүнүн баягы приоритетин дагы мындай көрсөтүп айтып кое турган болсо дагы. Айтпайт да. Экөө айтпайт. Айла жок. Анан эмне кылат? Баягы кемчиликтерине көз жумат, кээ бир жерде жашырып жапканга туура келет да. Мен мисалы, болот эми ар түрдүү, азыр эми 20 жыл биз тим эле ушундук деп момундай айта албайсың. Эми баягы идиш аяк кагышат дегендей, кээде апабыз маанайы жок болуп калган учур болот, баласына жини келген учур болот. Ошондо мен айтам: «Апа, мен сизден кутула албайм, сиз менден да кутула албайсыз, ошон үчүн жакшынакай жашайлы», — деп коем, болду. Анан «Алып кел, кел, отур» деп, анан экөөбүз чай ичишебиз. Мисалы, бул жерде мындай нерсе да: ошол 5 жыл учурда баягы бири бирибизге көндүк деп айтып атпаймынбы, баштапкы 5 жыл чыдап коюш керек экен да негизи элечи. Анан ошол чыдап кое турган болсоң, андан кийин эми кудайга шүгүр, жашоо. Кар күтсөң, кыз ара бөртөсүң деген сөз бар. Бул нерсе абдан сонун сүйлөнгөн нерсе экен. Анан мына Өктөмкан апа айткандай, кыз баягы үйүнө тез тез бара берген болсо дагы, бул өтө жаман нерсе. Мен мына 20 жылдан бери өзүм жалгыз ата энемдин үйүнө барып, бир жумалап же бир күн жаткан кыз эмес. Бирок мен ата энемдин үйүнө мына жолдошум жок барып, мындай жалгыз бир жумалап же бир айлап жаткан келин эмесмин да. Мен мисалы, төрөп келгенде деле жана 40 күнгө алып кетип калышат экен. Анан ал учурда деле мисалы, эмне болуп атат, кандай болуп атат, сөздөн сөз кетет дегендей, баягы кыз деле ачылып, баягы кемчиликтерин айтып коюшу мүмкүн, ар түрдүү нерселер болушу мүмкүн. Анан ошондон баягы бет ачылыштар, ал тигил кудагыйым деле мындай турбайбы же болбосо алардын үйү тигиндей турбайбы деген сыяктуу сөздөр деле кетет да. Анан ошон үчүн мен билбейм, ошол 40 күн өзүнүн ата энесинин үйүнө барган деген нерсеге мен каршымын да. Мындай ачык айтканда, эмне үчүн кайненеси деле ошол апасындай болуп караса болбосун? Эмнеге жардам бербесин? Ал анын небереси да, сөзсүз түрдө эле аны эмне, ссылкага жөнөтүбүш керек. Жанатан бери сүйлөшкөн биздин маегибиздин алкагында мага бир ой келип атат да. Деги эле биз өзү инсандык, адамдык жашообузда жашообузду жакшыртуунун же болбосо жашоодон бир ырахат табуунун бардык чарасына барат экенбиз. Айталык, чоң каражат кетирип үйлөрдү салат экенбиз, андан аянбайбыз. Чоң каражат кетирип окуу жайларга окуп, дипломдорго, кесиптерге ээ болот экенбиз, кайсы бир өнөр үйрөнөт экенбиз же болбосо өзүбүздөгү баягы жашообузду жакшырта турган кайсы бир өнөрдү же бир кайсы бир жолдорду үйрөнүүгө келген учурда эчтекени аянбай жасайт экенбиз дагы, бирок үйдүн ичиндеги болгон чыныгы жашоо ырахатын суна турган. Үй, турмуш жашоосуна келген учурдагы, даярдыкка келген учурда биз эмне кылат экенбиз? Аянат экенбиз да. Ал деген сөз такыр көңүл да бурбайт экенбиз. Окуш керек, ошого бир даярдык менен барыш керек деген нерсеге маани бербейт экенбиз. Себеби дегенде, азыркы айтып аткан маселеде маселе келип туруп эле үч кишиге токтоп атат да. Ал ким дегенде, эки тараптан болгон кайненеге, анан ортодогу болгон келин менен балага, төртөө. А төрт тарап ортосундагы болуп аткан процесске келген учурда төртөөнүн кимиси даяр десеңиз, билбейм эми, алты, жети, сегиз келин алган кайнене эле бир даярдыкты көрүп, турмушунан, тажрыйбасынан бир нерсеге, ийгиликке жетпесе, жон териси менен сезип жүрүп. А бирок алгачкы күндөн тартып, мисалы үчүн, Жанара жалгыз жигитке турмуш куруп, жалгыз жигиттин баласын үйлөгөн келин, кайнене каякта тажрыйба келин жумшаганда? Ошондуктан мага бир ошол нерсе келип атат да. Значит, бүгүнкү күндөгү мына ошондой, айтайлык, турмушка даярдоо курстарында, значит, кайненелер үчүн өзүнчө бир сабактар сөзсүз болуш керек. Кайнаталар үчүн өзүнчө бир сабактар, турмушка чыга турган кыздар үчүн сабактар, эртеңки күн турмуш куруп, келинчек ала турган жигиттер үчүн өзүнчө бир сабактар болушу, бул дагы бир зарылчылык окшойт деп калдым. Себеби дегенде, мындай окутуулар мектептерде жок. Жок. Жогорку окуу жайларда жок, садиктерде окутулбайт. Мечиттерде айтылса, бир айда же бир жылда бир сөз болуп өтүп кетиши мүмкүн же болбосо атайын, айтайлык, лекциялар уюштурулушу мүмкүн бир сааттык. Бирок бир сааттын ичинде баардык нерсени айтып сала албайсың. Ал үчүн мындай окутууларга чындап эле эл эмне кылыш керек экен? Маани бериш керек экен. Себеби дегенде, биз чыныгы бакытты үйдөн табышыбыз керек да, туурабы? Үй ал биздин бакыт ордобуз. Ал жердеги болгон баягы бир орусча ырчысы бар, «Самая главная погода в доме» деп ырдайт. Чындап эле сырттагы погода бул эчтеке эмес, кар жайыбы, таш жайыбы, ал биз үчүн анчалык маанилүү эмес. Бирок биздин үйдүн ичинде, үйдөгү аба ырайы эмне болуш керек? Ичиндеги аба ырайы эмне болуш керек? А үчүндү үйдүн ичиндеги болгон аба ырайы кимге эмне дейт, байланыштуу дегенде? Көбүнчө кайненелерге. Кайненелерге. Анан көбү даттангандар «Кайнатам жакшы эле, кайнатам жакшы эле киши» дейт да. «Кайнатам начар эле» мындай деген мага келген каттардан «Кайнатам начар» деген жок почти. Жок эле болуп атат да. «Жакшы кайнатам кичине, мейли эми, чыдап кой эми, кайнең унчукпай эле кой эми» деп атат кайнатам дегендер бар да. Байкуш кайнаталар дурус эле окшойт. Жок, жакшы жери, эркектердин бир аз эркектик кылып, анча мынча кийлигишпей, маани бербей, укканды эле укпаганга салып коет бул нерсе. Ошон үчүн кайнаталарга биз рахмат айтышыбыз керек, эркек ошо эркектиктен тайбай жүрө беришсин. Бирок маселе чындап эле айланып келип туруп кайра эле келин менен кайненеге калып атат да. Вот кайнененин өзүнүн чындап эле кайненелик ордуна келген учурдагы бир так туура, бир принципиалдуу чектер барбы? Ошол жөнүндө эмнени айтат элеңиз, Жанар айым? Бул жерде эми так принципиалдуу мага кайнене ушундай болуш керек же болбосо келин ушундай болуш керек деген нерсе жок. Бул мындайча жалпы эрежелерге гана таянып. Анткени эми бул жерде ал кайнененин мүнөзүнө дагы байланыштуу болот, келиндин мүнөзүнө байланыштуу болот. Мисалы, кээ бир кайненелер шарт шарт сүйлөп, ачык ачык нерсени жакшы көрөт, кээ бир кайненелер такыр эле сүйлөбөй, түнт болгон кайненелер бар да. Эми бул жерде ошого жараша мамиле кылыш керек деп айтат элем да. Анан бул жерде ачык сүйлөй албаган кайненени «Сен ачык эле момундай болушуң керек» деп дагы аны ача албайбыз да. Бирок баягы эң негизги принциптерди түшүнүп, мисалы, келин менен баланын жашоосуна кийлигишпеш керек экен, алар ич ара чечиш керек экен, мен өзүмдөн эмне Аларга тоскоолдук болгондун ордуна жардамчы болуу. Мисалы, эмнеге ал кээ бир учурларда болот, эми баягы балдар үйлөнгөндөн кийин достор менен жүрүп калган учурлар болот. Ошол учурда, мисалы, келин жаңы келгенде кыжаалат болуп, «Каякта жүрөт?» деп чалып, мисалы, өзүнчө мындай ар түрдүү ойлорго чөмүлүшү мүмкүн. Ошол учурда кайненеси: «Ай, баардыгы жакшы, мындай боло берет, мисалы, мен деле жаш кезде ушинтип мени таштап коюп, мисалы, досторум менен жүрүп калган учур, бул нормалдуу эле нерсе, көрүнүш. Буга сен өтө эле көңүлүңдү буруп неме кылба, андан көрөкчү өзүңдү кара, китеп оку, кел, отуралы, баарлашалы» деп, мисалы, кеңешин берип, Андай сонун, ошончалык мындай көңүл бурушу керек да. Анан «А эмне эле кабагыңды бүркөп атасың, сен эмне болду, бирөө өлдүбү же болбосо андай болду, мындай болдубу?» дейт турган болсо, ал өзүнүн жан дүйнөсү жабыркап жаткан келин эмне боло баштайт? Кыйнала баштайт, чүнчүй баштайт, обош бетер жабылып калат. Мен байкап келген маселелердин дагы бири, уже буга дагы кошумча дагы, Жанар айым, Өктөмкан эже, сизге. Кээ бир кайненелер бар, өзүнүн келининдеги болгон кемчиликтерди кошуналарга барып айта баштайт да. Эң жаман көрүнүш да, Алтыным, ушул. Ушул тегеректе Эч качан эмне ошо көрсөтмө берет кайненелер элеңиз? Үйдөгү болгон кырдаалды, маселелерди сыртка чыгарбаш керек, ичинде калыш керек. Өздөрү эле ошол аба ырайын оңдоп, күндү жаркыратып чыгарып, булуттарды жылдырып койсо болот да. Анан булутту алып келип туруп, жамгырды жаадырып коюш да кайнененин колунда, аялдын колунда да. Ошондуктан эч качан сыртка чыгарбаш керек. Кыздар дагы, келиндер, күйөөлөрүңөр жөнүндө эч качан бир жактарга эч нерсени айтпашыңар керек. Баардыгы ошо үй бүлөдө эле чечиле турган маселе да. Аябай орустарда сөз бар го, үйдүн ичиндеги таштандыны көчөгө таштабайт деген. Ал деген сөз ошо үйдүн ичинде бир чыкпай койбойт да, жанагы айтып, идиш кагышпай койбойт, баягы жумушта бир кайсы бир көйгөй болбой койбойт. Бирөө ач келип калат бир күн, анан бирөө бир күн маанайы жок келип калат. Анан ортодо бир аз эле чыккан бир келишпестикти анан дайыма эле ушинте берет деген сөз кээде ушул кайненеден чыкса, кээде келиндерден да чыгып калат да. Кээ бир кайненелер келиндерге мынтсе да жакшы болот да: «Азыр күйөөң келет, жакшылап тосуп алгын, а келдиңизби иштен деп тосуп алып, тамактарыңды даярда», — деп ошондой бир багытты берип койсо дагы. Азыр көп балдар айтат да, сиз айткандан кийин «келдиңизби» дегенди күтсөм, тетияктарда эле басып жүрөт балдар менен, айкырып эле, бирдемелерди кылып эле, «келдиңизби» деген адам жок, ошону күтүп калдым дейт да. Демек, ошону да билбесе, кайненелер акырын бир айтып коюш керек да: «Келе жатат, жакындап калды, сен «келдиңизби» деп тосуп ал, анан тамагын даярда». Эркекке жол ашказан аркылуу да. Качан курсагы тойгондон кийин акырын көйгөйлөрүңдү айта бересиң же маселени ортодо чече бересиң. Кайнене ушул жерде аябай сонун бир багытты берип, керек болсо ушу бала менен апа дагы жакшы сүйлөшүш керек да үйлөнөр алдында. Көбүнчө эмне үчүн карама каршылык пайда болот? «Ай, ана паланчаны эле, кошунанын кызын карачы, ошону эле алсаң жакшы болот эле», — десе, баласы башка региондон алып калды. Анан болду, немеге чыкты, баягыдай карама каршылык пайда болду. «Көрөм ошол жактан алып келген кызыңды», — дейт дагы. Ошонон эле жек көрүп, баягы келин аттап кирери менен эле: «Көрөм, ал тигини эле алса болот эле, могу жаныбызда эле турат жакшы кыз», — деп ошондон башталат да. Баласынын тандоосуна макул болуш керек апалар. Анан бала да: «Апа, моундай кыз диндар кыз, жакшы, пайгамбарыбыз айткан, мындай мындай деген, сизге жагат болуш керек», — деп туруп сүйлөшүп, анан ал апа дагы: «Баламдын тандоосун мен жактырам, мен калп эле болсо деле балам жакшы кызды тандады деп ишенем мен. Ата энени сыйлай турган, кайын журтту аябай бир урматтай турган, жакшы кызмат кыла турган кызды тандады деп ойлойм мен, алтыным», — деп туруп, ушундай бир мотивацияны берип койсо, «А, кокуй, мен эми ушинтишим керек экен» деп калышы мүмкүн. Эч нерсени билбей келген кыздар дагычы, карагылачы. Карабайсызбы, бул жерде көйгөй, эгерде биз чындап эле ар бир көйгөйгө токтолчу болсок, бул жерде көптөгөн көйгөйлөр бар экен. Ал көйгөйлөрдүн алдын алуунун бир эле аргасы бул окуу экендигин биз эмне жогору жакта айтып өттүк. Биздин бүгүнкү берүүбүз бул келин менен көйгөйдүн ортосу, келин менен кайнененин ортосундагы көйгөйдү көтөрүп коюу эмес, тескерисинче, алдын алуу менен кыргыздын үй бүлөсүнүн бекем сакталып калышын биз максат кылабыз. Андыктан бүгүнкү күндөгү көрсөткүчтөргө таянсак, кыргыздын бир жылдын ичиндеги орто эсеп менен 40-45 миң үй бүлө курулса, анын үчүнчү ар бир же төртүнчү үй бүлө эмне болуп атат? Урап атат да. Бул эмне дегенде, мына ушул уралып аткан, талкаланып аткан үй бүлөлөрдөгү болгон негизги себептердин бири катары келин менен кайнененин ортосундагы мамиле экендигин биз эме байкап келебиз. Ошондуктан бүгүнкү күндөгү биздин берүүбүзгө өзүнүн тажрыйбасы менен дагы, өзүнүн билими менен дагы, өзүнүн алтындай болгон кеп кеңеши менен дагы бөлүшкөнү келген Өктөм эже, Абдывалиева эжебизге мен терең ыраазычылык билдиргим келет. Ошол эле учурда өзүнүн 20 жылдык кайнененин кызматында жүргөн, ошол эле учурда адамдарга инсандык өнүгүү боюнча машыктыруучу болуп эмгектенип келген, ошол эле учурда бизнес тренер, бизнес леди деп коебуз. Ошондуктан, Жанар айым, сиздин дагы чакырыкка жооп берип келгениңизге мен ыраазычылык билдиргим келет. Мен ойлойм, кийинки берүүлөрдө дагы, урматтуу биздин катталуучулар, сиздер үчүн болгон пайдалуу кеңештерди сиздерге берүүгө биз даярбыз. Андыктан сиздер менен кийинки берүүлөрдө жолугушканга чейин, ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракату.